саламатсыздарбы бүгүнкү темабыз кахут приложениясы менен иштөө окуучулардан онлайн тест алып иштөө үчүн кахут приложениясыны телефонго орнотуп алабыз телефонго орнотуу үчүн play marketке керес. ушул жерге кахут деп жазабыз кахут деп кахут деп жаз жазып жазсак чыгат ушуну басабыз установка кылабыз установить дегенди басабыз ушундай болуп көчүрө баштайт загрузка боло баштады загрузка болуп бүткөндөн кийин телефонго орнотулат саламатсыздарбы кахудту телефонго орноткондон кийин кахудка катталабыз мисалы үчүн ушундай болуп телефонго орнойт кахуд дегенди ачабыз ушундай болуп жүктөлөт жүктөлгөндөн кийин нек дегенди басабыз андан кийин Ә, Бұл жерде бе студентсіз бе ата бе же социалдык работник қызматкерсіз бе деп сурап атат биринчиде турган стч деген тандайбыз я учитель дегенде. андан кейін мектебіңізді тандаңыз дейді. Бұл жерге school дегенді тандайбыз андан кийин катталыш керек катталуу үчүн сайн ап дегенди басабыз жүктөлө баштайт жүктөлгүчө күтө турабыз Кейін бізден сұрайды бізден арқылы googlл аркылуу катталасызбы же email аркылуу ба деп ошол жерден біз мынаны басабыз email аркылуу катталабыз ә, сайна андан кейін бұл жерге ә, өзүбүздүн мекеменин аталышыны жазышыбыз керек мисалы ә, номер 5 мектеп ұрсыз жазықты да ұлық салы номер 5 номер 5 мектеп гимназиасы деп жазабыз андан кийин пи uсер деген жерге аталышын жазаы атыбызды жазабыз мисалы үчүн мен минтип жазып коеюн мугалим мугалим бир деп коеюн мындай ат бар экен үч деп коен мындай ат бар экен беш деп койсом мына мугалим беш деп қатталды. Егер мындай ат боло турган болса мысалы десек кызыл жазу болуп калат егер жоқ боло турган болса көк жазу болады Мысалы үчүн мына бир деп жаза тұрған болсам бир да бир деген бар екен, ошондуктан биз үч деп жазалы мына мындай ат жок экен мындай ат бар экен беш деп жазып коеюн мына көк түсті болып калат андан кейін адд да, ю адрес деген жерге электрондық почтабызды жазабыз мисалы insаn точка бир миң тогуз жүз сексен сегиз собачка лис точка ру деп андан кийин бул жерге пароль жазабыз мисалы ушундай кылып пароль жазабыз андан кийин бул жерге питичка коебуз ә... Join Kahoot дегенди мынаны басып коебуз каттала баштады андан кийин ә, ушуну басып коебуз мынаны мына биз катталдык эми тест түзүүнү кийинки сабакта көрсөтөбүз саламатсыздарбы бүгүнкү темабыз кахутта тест түзүү кахутта тест түзүү үчүн кахутка киребиз андан кейін грит дегенді басабыз мынан грит деген бұл создать деген ушуну басабыз бассак ушундай болып шығады. Бұл жерге бұл жерде суроо түзүү үшін мынабул баскычты басабыз d ә, qution ә, дегенде андан кийин бул жерден тандайбыз qs деген төрт жообу бар тест түзүү үчүн tree ә, и fais фа, деген бул чын калп чын же калп деген сөз эгерде ә, ушундай тест түзө турган болсок ушуну тандайбыз мына коронаны сүрөтү тургандар булар платныйлар qs дегенди тандайбыз андан кийин Enter question деген жерге суроо жазабыз ал эми бул жерге сүрөт жүктөп койсок болот азыр суроо түзүү үчүн Ben cengil e regle soru düzeyin. Misal için birinci hesap regle. Hesap regle de cezayın. Hesap regle. Beş, koşu, 4 мисалы үчүн мындай деп жазайын беш кемитүү тогуз барабар окей басабыз андан кийин бул жакка астындагы 4 төрт бурчтукка жоопторун жазабыз мисалы биринчи жообу 4. 4. окей экинчи минус 4. минус 4. жооп туура болсо анда бул жердеги баскычты жандырып коебуз мына туура жоопту белгиледик үчүнчү жообу он төрт окей басабыз төртүнчү жообу минус он мына суроо жазылды жооптор жазылды бул жерден ушул суроого убакытты белгилейбиз Мысалы үшін, азыр бұл сұрауғы 20 секунда берилип Өзгөртіп өзгөртүп койсок болот мына 30 үчүн отузду 30 секунда секундда берилет дон дегенді басып коебуз ал эми жерден сүрөт жүктөйбүз интернеттен жүктөө үчүн мна имеешь либерари дегенди тандайбыз жерге жазабыз мисал үшін, математика деп жасақ, жасақ математика. математика бойынша сүрөттөр шығады мысалы мен ә, бұл жерден ушул сүрөттү тандап коеюн бұл жерде платный екен фотография дегенді таңдайын бұл жерде барлығы платный екен бұл жерде да платный екен Salçın grafik. Tak. durup grafikte boyayın. İzleyik. tepkire Fotoğrafi. Bu yerde bardığılı ıı, платный сүрөттөр экен қылып кылып тандасак болот болбосо бул жерден тандап койсок да болот мына мисалы үчүн мен ушуну тандайын адд дегенде басып коебуз мына сүрөт коюлду андан кийин сейф дегенде басып коебуз мына биринчи суроо түзүлдү экинчи суроону түзүү үчүн

мисалы мисалы 1 қошу бир бөлүү деп жазайын барабар жоопторго жазабыз бир бөлүү эки бул нөл бүтін nöl bütün 10'dan 5 turacı uçlu bulut okeydi basaz ikinci cevap cezaz 0 ee, nöl bulut üçüncü cevap cezaz iki bulut dördüncü cevap cezaz bir bulut uçunda kalıp soruları tüzüp getiriyoruz Бұл жерден уақытыны белгилеп қойсақ болады. Мысалы үшін он секунда десек бұл дон деген басабыз Бұл суроого он секунда берилет андан кейін өм, бұл жерден жаңағындай қылып сүрөт қошып жүктөп қойсақ болады. Егер жүктөбөсөк деле бола береді одан кейін суроону түзіп болғаннан кейін бұл жердегі стрелканы басабыз мы жердеги стрелканы басабыз бул жерге тесттин аталышын жазып коебуз мисалы үчүн математика математика бешинчи класс деп жазып туруп окейди басып коебуз андан кийин өйдө жактагы сейф деген кнопканы басып коебуз мына біздің сурообуз даяр болды. Емі бұл суроону окуучуларга тарқатып іштетсек болады. ал тарқатып иштетүүнү кийинки сабакта көрсөтөбүз